Ассаламу алейкум достор, бүгүн биз сиздер менен ушундай сонун печенье жасайбыз. Эң алгач жумурткабызды, сахарыбызды салып, жакшылап аралаштырып алабыз. Андан соң өсүмдүк майыбызды куюп, дагы жакшылап аралаштырып алабыз. 2 аш кашык бал кошуп алабыз. Алдын ала ээлеп дайындап алган унубузду кошуп, анын үстүнө разрыхлителди кошуп, камыр ээлеп алабыз. Бул жерде биздин камырыбыз жумшак, бирок колго жабышпаган камыр болот. Андан соң биз тең экиге бөлүп, тең жарымын биз видеодо көрүп тургандай кылып алабыз. Үстүнөн бир аз басып алабыз. Ошондо биздин печеньяларыбыз сонун болуп бышат. Сөзсүз түрдө аралыгын бир аз алысыраак коюңуздар, себеби бышканда дагы көтөрүлөт. Андан соң жумуртка менен үстүн бардыгын сыйпап алабыз. Үстүн каалагандай кылып коздосоңуздар болот. Мен бул жерде вилканын жардамы менен коздоп койдум. Ысып турган духовкада 180 градуста 20-25 мүнөт бышырып алабыз. Баарыңыздар жасап көрүңүздөр, чындыгында даам аябагандай сонун, ушунчалык жумшак жана даамдуу. Эгерде жаккан болсо, досторуңуздар менен бөлүшкөндү, каналыма катталганды, лайк басканды, комментарий жазганды унутпаңыздар.